Армияга 65-жылы кетсеңиз, армиядан келгениңизге канча болду, аба? 60. 60. Урмат. Южный жерде өзүнүн немеге көчүргөндө түшкөн да. Урматтуу журналисттер, бул жол төрт тилкелүү жол болду. Узундугу 1 километр 400 метр. Кеңдиги 23 метр. Төрт тилкелүү үчүнчү категориядагы жол. Азыр мына көзүңөр көрүп атасың, тротуары калды. Кудай кааласа, тротуарын жолду ачып туруп, анан жасайлы деп чечтик. Бул урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич 2 миллиард сом бөлүп берген. Ошол 2 миллиардтын эсебинен жасалды. Жалпы кеткен каражат 202 миллион сом кетти. Бул ошол республикалык бюджеттен бөлүнгөн акчага ушул жолду жасадык. Бул биринчилерден болуп ачылды. Кудай кааласа, мындан башка дагы жети көчөбүз бар. Ошол жана 2 миллиарддын ичинде эле? Бул, ооба, 2 миллиарддын ичинде. Түнкү жактан системалар дагы? Бар, каралган. Тете үстүнө жетишпедик да, жолду ача берели дедик. Каралган, полный жарыктандырып, бүт каралган. Муздар кулук болсун, жаба. Ыраазысыздарбы? Саламат, жашоо, жакшы. Болсун. Ыраазысыздарбы, аба? Ата, жол кулук болсун. Ак жол той болсун. Ак жол той болсун. Ак жол той болсун. Ак жол той болсун. Ыраазысыздарбы, жаба? Rahmat. Xudo sog' bo'lsin. Prezidentimizga ham rahmat. Азыр аксакалдар айтып атат, ушу асфальт басылганына 65 жыл болгон болчу дейт. Ошондой болду беле, ата? Ошондой болгон. А? Ishlaganiga 50 yil bo'ldi. Bir sivilizatsiya bo'ladi ekanda mana, xudo xohlasa. Bu hammamizni mehnati. Allohning bilmasi bilan. Кана, бир бата бериң анда, аба. Amin. Er yurtimiz tinch bo'lsin, sog' salom bo'lsin. Yerimiz tinch bo'lsin. Xizmat qilganlar omon bo'lsin, sog' bo'lsin, shu azobasiga yetkazsin. Аллаху акбар. Баптыр, жакшы. Ажаба, жаңы жолу бир басайлы, жол кулук болсун. Рахмат, рахмат. Кулук болсун, ажаба, жолуңуздар. Кулук болсун, кулук болсун. Качан жуусуңар эми жол, учпай эле. Индемей эле отурасыңарбы? Адыге кандай, жакшыбы? Өзү кандай, жакшыбы? Канализация, водопровод полный жаңыланды. Ажым, кандай, жакшыбы? Жакшыбы? Жемдүүсүзбү? Ажаба, кандай, жакшыбы? Чарчамайапсызбы? Ата, кандай, жакшыбы? Эсо жакшыбы? Кудайга шүкүр. Ассалому. Ата, кандай, жакшыбы? Эсо жакшыбы? Ажым, кандай, жакшыбы? Ажым, кандай, жакшыбы? Ажым, кандай, жакшыбы? Ажым, кандай, жакшыбы? Салам алейкум. Ажыке, кандай, жакшысыздарбы? Саламат. Ажаба, ыраазысыздарбы жолго? Кана, бир бата бериң, кана, жолго. Амин, балдар. Амин. Амин. Кана дамлабыз. Ажаке. Hazratga Alloh uzoq umr bersin. Ishlarga iqliq bersin. Yaqin kunlarda Qozog'iston, boshqa yurtlar bizga bir oy kelib ishlab bering deyatuvdi. Kecha internetda o'qidim. Arabiston chaqiryapti. Bir oyga kelib, O'shdan beri birga ishlab ber. Biz siymaqtanamiz. Alloh uzoq umr bersin. Bolalaringizni rohatini bersin. O'rta Osiyoni ichida eng miqti oliy qilib cho'qilish o'tkazadigan rahbarligini siz qilib bering, podshohim. اللهم بارك فيما أعطيت لنا وبارك فيما تعطي لنا وفقنا لما تحبه وترضى. Ажаба, президентибизге Амин. камчыбек Кылычбаевичке бата берип коебуз. Ya Rabbi, bütün dunyo mamlakatlarini ichida Qirg'izistonimizni ilk mamlakat, dunyoni tanqidi rivojlangan miqti mamlakat qilishlikka xizmat qilayotgan podshoyimizga, prezidentimizga, Sadırbek Nurg'oyevich hazratlariga uzoq umr, sihatligini yana mustahkam qilishini so'rayman. Ya Rabbi, bu ilk Qirg'izistonimizni tinch ushlab turgan, chegaralarini, qonunlarini qarmab, to'g'ri yo'lni ko'rsatib turgan Qamchibek og'amizga uzoq umr ber, ya Rabbi. Bularda nima niyat bo'lsa, hosil ayla, ya Rabbi. Biz Qirg'iziston uchun jonimizni fido qilamiz. Qirg'iziston uchun ular jon kuydiryaptimi? Nima niyat bo'lsa, o'zing hosil va vosil ayla, ya Rabbi. Аллаху акбар. Muborak bo'lsin. Баптыр, жолдар куттук болсун, баптыр, жакшылыкка. Mana shu bitta, mana shu Mari bo'lsin. Bismillah. Mashalloh. Mashalloh. Bismillah. Hammamizni otamiz bo'lib xizmat qilib yurgan. Allohu akbar.